Могул үйдү өткөндө 100 деп чыгарганбыз. Бүгүн шашылыш, өтө срочно болгондуктан, 75ке эле беребиз деп атат. Участок аянты бурчта жайгашкандыктан, фактически 9 соток, 10 сотка жакын экен, э. Документ боюнча 6 соток. Бул Ленин көчөсүндө, Пржевальскийден ылдый киргенде эле бурчта жайгашкан, магазинге дагы проектилер дагы бар экен. Пескоблок менен курчалган, мына бурчта жайгашкан үй. Срочно, срочно 75 000 долларга. Мына Ленин көчөсү, Пржевальскийден ылдый кирет, пескоблок менен курчалган. Азыр баардыгын көрсөтүп берейин. Таман таштар төшөлгөн. Мына короодо машина да сатылат. Срочно 20 000 долларга беребиз дейт. Аябай акча керек болуп атыптыр. Пайдубалдар куюлган экен. Буяка магазинге дагы проектилер дагы бар экен. Участоктор карачы кенен. Өтө шашылыш. Бүгүн 75 000 долларга сатып бербейбиз деп атат. Үйгө жашаса болот. Кааласаңыздар, бул үйгө пайдубалдын үстүнө каалагандай үй салып алсаңыздар болот. Участок кенен экен. Бул тарабынан да вход ачып алсаңыздар болот. Кенен. Азыр үйдү көрсөтүп берейин. Көрөм, буягында очокканага ылайыктап койгон окшойт. Үстү жабык. Мына азыр убакыты машина турат. Үйгө жашаса болот сонун. Мына топкасы пишилет. Анан буягында санузел. Азыр баардыгын көрсөтүп берейин. 75 000 долларга өтө шашылыш сатылып атат, достор. Паровой отопление. Киргенде сол тарапта кол жууган жер. Мына бул тарабында бир чоң бөлмө. Мына ушундай сонун үй сатып атат, достор. Шашылыш, шашылыш. Кимде акча болсо, алып калсаңыздар болот. Же болбосо 75 000 долларыңар болсо, алып, кайра деле бир 5-10 миң доллар кошуп сатып ийгенге мүмкүнчүлүк бар. Ушундай үй. Кызыккандар төмөндөгү номерге байланышыңыздар. Өтө шашылыш. Участоктун баасы эле болот да. Участоктун баасы эле, ооба. Тыштагы машинада сатылып атат. Тыштагы машинада сатылат дейт. Мына тышта дагы азыр. 20-жылкы. 2020-жылкы К7 дейт мына. Родной краскасы менен. Родной краска дейт. Мына бул машина да сатылат, кааласаңыздар. К7, Лексус дагы сатылат, участок да сатылат. Шашылыш, акча керек болуп аткандыктан, ушундай шарт болуп атат. Ошондуктан чалыңыздар.